140 орунду бала бакча, 250 орунду мектеп каралган бул жерде, сквер, парктар. Бул карта жаңы түптөлө турган Барак айылынын башкы планы. Калктуу конуш 38 гектар аянтка пландалган. Бул жерге көчүрүлгөн жарандарга турак жай менен кошо социалдык объекттер, эс алуучу парктар, коммерциялык ишканалар жана башка жергиликтүүлөргө керектүү курулуштар салынат. Бул жерде 164 жер участкасы каралган. 250 орундо мектеп, 140 орундо бала бакча, андан сырткары парктар, скверлер, спортивный площадкалар жана көп кабаттуу үйлөргө орундар каралган да. Айтсак, Өзбекстандын ичинде калган Барак эсклавынын жалпы аянты 208 гектар болгон. Анын 38 гектары калктуу конуш, 95 гектары мамлекеттик фондунун, калганы жергиликтүүлөрдүн үлүш жерлери болгон. Анын ордуна кошуна мамлекет Карасуу району менен чектеш аймактан 208 гектар жер берген. Учурда биздин адистер тарабынан аталган жердин 38 гектар аянтына калктуу конуштун башкы планы иштелип бүтүп, жакында курулуш башталат. Делимитация, демаркацияга ошол салым кошкон, бүт ошол маселени көтөрүп чыгып, алмашып, бүт ушул даражага жеткирген бүт баарына рахматтык ыраазычылык айтабыз Барак элинен. Бул маселе көптөн бери чечилбей кыйналып жүргөн болчубуз чынында. Буюрса жакшы жака чечилип, сүйүнүп отурабыз эми, күтүп үйлөрдү салып беришин. Мамлекет көчүрүлгөн элге жакшы мүмкүнчүлүктөрдү түзүп жатканына барактыктар кубанууда. Учурда ар кайсы аймакка жайгашкан айылдаштар кайра бир аймакка биригип мурункудай ынтымакта жашасак дешет. Президентибиз Садыр Нургожоевич жана Камчыбек Ташиев биргеликте өтө жакшы жаңылыктарды айтышты. Ошо бизге үй салып берет экен буюрса, и ошол жерде барып жашап калат экенбиз. Кайра эле бир айыл болупчу. Мамлекетке рахмат ушунчалык. Чечип берип уже үйдө куруп алабыз деп бесплатный немен эсебинен фонддун эсебинен биз ошого ыраазыбыз. Ушунча жылдан бери чечилбей жүргөн нерсе чечилип атат. 30 жыл болду окшойт по моему ар жакка тарап кеткен үчүн кандайдыр бир жакшы жамандыкта дагы жолугушубуз кыйын да. Азыр эми ушул мамлекет бир жерге үй салып бере турган болсо бул өтө жакшы болот да. Эл үчүнчү баардыгы биримдикте бир жерде болот да. Кыска аралыкта жаңы Барак айылын түптөп көчүрүлгөндөрдү турак жай менен камсыз кылууну мамлекет катуу көзөмөлгө алган. Үйлөрдү эгемендүүлүк күнүнө чейин бүткөрүү тапшырмасы коюлган. Мына бул маселе Кыргыз Республикасынын президенти урматтуу Садыр Нургожоевичтин жеке өзүнүн көзөмөлүндө болду. Ал эми уюштуруу маселелери ушул мамлекет аралык делимитация, демаркация маселеси боюнча улуттук коопсуздук комитетинин төрагасы Ташиев Камчыбек Кыдыршаевичтин ушул жеке мындай бир көзөмөлүндө болуп, бүгүн ушул тез чечилгенин аркасында мынакей ушул бизге бере турган Өзбекстан Республикасынан өтө турган 208 гектар жердин бүгүндө ген планы бекилди. Ал эми мындан ары карай ушул элдерди турак жай менен камсыз кылуу боюнча дагы Камчыбек Кыдыршаевичтин өзүнүн жеке көзөмөлүндө уюштуруу маселелери бүгүнкү күндө тез тез чечилип аткан учуру. Үйлөрдү салууга учурда 270 миллион сом каражат бөлүндү. Жалпы 98 турак жай курулат. Алдын ала маалыматтар боюнча ар бири 75 метр квадраттан болуп, ичинде бардык шарттары менен кошо салынат. Келечекте калктын өсүүсүнө карай кошумча жер тилкелери жана көп кабаттуу үйлөрдү салууга да жерлер ажыратылган. Зыйнат Ибраимова, Бектур Калыбек уулу, ЛТР, Ош облусу.